эми сиз апын өнүктүрүүдө оператор жардам чалуудан коркушуңуз мүмкүн. Кантип анын айлыгын берем, кантип чыкпай атат, офистин обороту араң чыгып атат, оператордун айлыгын кантип чыгарам деген ой болушу мүмкүн. Өзүңүздүн айлыгыңыздан болсо дагы алып берип турганыңыз жакшы болот. Анткендегинде сиз өз бизнесиңизди өстүрүү үчүн дагы салым кошуп атам деп элестетиңиз. Биринчиден, экинчиден өзүңүз кылам деп жүрүп көп маанилүү иштер калып кетет дагы өспөй тура бересиз. Өспөй турган үчүн дагы айлыкка адам ала албай ордуңуздан жылаада отура бересиз. Ал эми жардам чалсаңыз оператор эртеден кечке ошол элди тейлөөнүн үстүнөн иштейт, ошо көңүлүн баары ушул жерде болот. Ошол себептен ал жакшыраак сизге араны жакшыраак жасайт, сиз болсо башка чоң маанилүү иштерди дагы да жакшыраак жасайсыз. Арада иштерди айтып өткөндө оператордун да айлыгы чыгат, сиздин да айлыгыңыз чоңоюп кеткен болот. Ошол себептен операторду алууда айлыгыңызды кысканбаңыз. Эсиңизде болсо, сизге түшкөн акча бул дүйнөнүн акчасы. Баарын өзүңүз кылганда иштин сапаты өтө начар болот жана жетишпей көптөгөн иштер калып кетет. Кардарларды да жакшы тейлей албайсыз, жакшы карай албайсыз. Аларга сиз чарчап калган үчүн кыжырыңыз келүү менен мамиле кыласыз жана сиздин оборотуңуз түшө берет. Ар кимдин өзүнүн рыскысы бар, анан дайым эсиңизде болсун. Балким көп балалуу же чоң жаштагы адамдар билесиздер, мен үйрөтпөсөм деле тескерисинче мени да үйрөтүп коесуздар. Ар бир бала өзүнүн рыскысы менен келет. Уккансызбы ошону? Биз биринчи балабыз келгенде биз фабрикте директор болганбыз. Экинчи кызыбыз төрөлгөндө биз фабрикте уже рубин директор болгонбуз. Үчүнчү балабыз төрөлгөндө биз салон ачып, салонду 7-8 бизнес ачып, ошол бизнестерди жасап көрүп, салон бизнесинде ийгиликке жете баштадык. Төртүнчү кызыбыз болгондо биз фабриктен да салондон да чоң ийгиликке жеткенге бизге бүт шарт түзүлүп биз кура баштадык. Демек көрдүңүз, ар кимдин өзүнүн рыскысы бар. Бир убакта биз сулуу салонго администратор алганда мунун айлыгын кантип беребиз, айына бир 20-30 миң төлөшүбүз керек болуп калат экен, 15 миңдей төлөйт экенбиз деп ойлогондо кантип төлөйбүз дегенбиз. Экинчи салонубузга да алганда корукканбыз. А бирок ар кимдин өзүнүн рыскысы бар экен, алар иштеген үчүн, эртеден кечке иштеген үчүн биздин оборотубуз, клиенттерибиз көбөйдү жана ал өзүнүн рыскысына жараша акча таба атат. Фабриктин офисибиздеги оператор да ушундай болгон. Акырындык менен айрыктарын кошо баштадык, башында азыраак төлөп турдук. Мына ар кимдин өзүнүн рыскысы бар, азыр уже оборотубуз өтө жакшы. Өсүү жок болуп калат эгерде баарын өзүм кылам десеңиз. Ошон үчүн баарын өзүм кылам дебеңиз, пейилдигинен коюңуз, башыңыздагы ой жүгүртүүнү өзгөртүңүз, рычагтарды колдонуңуз. Офисиңиздеги оператор жардамчы дагы бул рычаг. Ошол оператор офисти толук өзү карап, өзү иштеген үчүн биз толугу менен группабызды чоңойтуп, группабызга толугу менен көңүл бөлө алдык. Сизди астыга түрткү иштер калып кетет эгерде сиз өзүңүз жасап отура берсеңиз. Мисалы үчүн мен оператордун ордуна иштеп отура берсем, мен көптөгөн видеолорду жасабай калам дагы, менин группам менен керектүү маалыматтарды ала албай калат дагы, менин лидерлерим өспөй калат. ПДД, приносящий доход тела. Приносящий доход тела дегенге көңүл бөлүңүз. Кайсы иштер сизге чоң доход алып келет? Ошол иштер менен көбүрөөк алек болуңуз. Ал эми күнүмдүк азыркы учурда өспөй ордунда тура турган иштерди операторго жүктөңүз. Муну текучка деп коет же операционка деп коет. Операцион иштерди бүт оператор жасасын. Бул товарды кабыл алуу, недостача оформить этиш, брактарды алмаштырып бериш, апа келген адамдарга жакшы мамиле кылып товарын бериш жана акчасын төлөдү төлөбү текшерип, убагында базаны текшерип туруш. Булардын баары операциондук иштер. Буларды операторуңуз жасасын же жардамчыңыз жасасын. Сиз көбүрөөк группаны өстүрүүнүн үстүнөн, апыны раскрутка кылуунун үстүнөн иштеңиз. Апыны өнүктүрүүдө сиздин базаңыз мүмкүн болсо дайым ачык туруу керек. База көп жабык турбаш керек. Жабылса дагы тез-тез ачылып туруш керек. Базаны дайым ачык кармаганга аракет кылыңыз. Аны үчүн консультанттарды өз убагында алып кетүүсүн эстетип, телефон чалып, өз убагында алып кетүүсүн эстетип айтып турушуңуз керек. Ошондо сиздин апыңыз дайым базаңыз ачык турат. База жабык ар бир күнүңүз үчүн сиз жоготууга учурайсыз. Заказ жазган күндөрдө 10-30 миң сомдук заказдар болушу мүмкүн. 5-6 миң заказдар болушу мүмкүн. Мисалы үчүн 20 миң заказ кетпей алган болсо, 20 миңдик башка офистен кеткен болсо апыдан, сонун 5% көбөйтсөңүз 1000 сом. Сиз бир күнүндө базаңыз жабык болуп калса, 500 сомдон баштап 1000 сом, 2000 сомго чейин жоготууга учурашыңыз мүмкүн. Аны эсептеш үчүн кантип билсеңиз болот? Бир айда сизге апы оборотуңуз үчүн канча акча чыгып атат? Ошону 30 күнгө же 25 күнгө бөлүп койсоңуз чыгат акчасы. Возвраттарды оформить кылуу, жөнөтүү. Бул дагы билесиз, өз убагында жөнөтүп турбасаңыз базаңыз жабык туруп калат. Ошол себептен муну карап турушуңуз керек. Орточо бир жумадан 10 күнгө чейинки мөөнөттө сиз уже келип алып кетпесе, товар келген күндөн баштап, анда сиз возвраттарды оформить этип уже жөнөтө башташыңыз керек. Анткени дегенде билесиз, водительдер дайым эле өз убагында жете бербейт, дайым эле сиз каалаган убакта алып кете бербейт. Ошол себептен муну да эске алышыңыз керек. Недостача брактарды оформить кылуу, өзүңүздүн жаныңыздан төлөө. Буларды дагы кээ бир учурларда недостача чыгып калса, брактар чыгып калса, кээ бир учурларда айталы, сиз товарды салдыңыз,
Салдым деп ойлодуңуз, бирок салынбай калды. Компаниядан сурасаңыз, биз жөнөттүк, видео камерага тартылган видеону сизге жөнөттү. Орто жолдо сиз кайкын алышыңызды билбей калдыңыз. Демек, балким сиз кимдир бирөө ошол товарды ашча салып койгондорсуз, ал албетте сизге алып келген жок. Ошону сиз разбор кылып табып отурбай, кээ бир учурларда сиз ошол адамдын өзүнө акчасын карматып коюшуңуз керек болот. Эгер да ал заказын төлөгөн болсо, мына мен товарды кааласаң алып берем, же өзүң заказ кылып ал, мына сага акчасы деп берип коюш керек. Ошондо ишиңиз тезирээк алдыга кетет, кардар дагы ыраазы болот. Орто жолдо созуп жүрө бербей. Анан возвраттарга штраф болот, муну биз буга чейинки видеодо айтып кеттик, 200 000 сом. Мисалы үчүн оборот жасасаңыз бир айда, сиздин возвратыңыз 20 000 сомду түзсө, анда сиз штраф төлөбөйсүз. Ал эми возвратыңыз айталы 50 000 сомду түзсө, демек 30 000 сомго ашыкча болот. Ашыкчаны көбөйтөбүз 4%га, сиз эгерде экинчи категорияда жүргөн болсоңуз 4%да, 30 000 4%га көбөйтсөк 1200 сом штраф төлөп атасыз мына. Албетте бул көп, андай мындай деп нааразы болушуңуз мүмкүн. Бирок возвраттар биздин колубузда, эми бардык учурда биздин колубузда эмес. Эми эмне кылабыз? Ишибизде ар бир иште өзүнүн чыгашалары болуп турат, бул дагы чыгаша деп коебуз. Эгерде биз жок, эми биздин менин базамам жазбагыла дей баштасак, оборотубуз түшүп кетет, э? Жана ошол адамдар ал жерге жазбабы, кабыл албайт деп коет. Натыйжасында возврат кылбай өз убагында алып турган кардарлар да келбей калат. Натыйжасында сизге өзүңүзгө эле минус. Ошон үчүн биз адамдар возврат кылса дагы үн чыкпай жөнөтө беребиз өзүбүздүн жаныбыздан. Эртең заказ жазба, мен базаман дагы дебейбиз. Эгерде көп жолу кылса, албетте анда көп жолу заказ жазып коюп келбей койсо, анда албетте биз бишекке чалып, аны чёрный списокко киргизип коебуз, ал адам биздикинен жаза албайт. Ал эми бир эки жолу болсо, албетте ал эми анча мынча болуп калышы мүмкүн деген ойдо көз жумуп коебуз. Апы иштетүүдө тыюу салынган иштер. Башка компаниялардын товарлары сиздин апыңызда турбаш керек, жана башка компаниялардын жарнамалары же башка бизнестердин жарнамасы товары турбаш керек. Бул да эмесиңизде болсун, бул жазаланат, компания штраф салат, апыңызда андай көп боло берсе жаап салат. Продукция сатуу жана товарды склад кылуу. Бул боюнча биз айтып кеттик, э? Салык инспекциясында штраф салат биринчиден, экинчиден товар склад кылчу болсоңуз, анда сиздин ишиңиз кечке ошол склад менен болуп калат дагы, сиз группаңызды өстүрө албай. Группаңыз да эртең ушундай офис ачат, апы ачат, ачканда алар дагы склад менен отуруп калат дагы. Бардык эле лидерлериңиз бул ишти жасай албайт. Эсепке так лидерлер бар деп айтышым кыйын. Ошол эсептен алар дагы ишин алып кете албай, апыны жаап, бизнеси банкрот болуп, эртең бизнестен кетип калат. Ошол эсептен бул тупик жолу. Бардык чыгашылар сиздин мойнуңузда, эсиңизде болсун. Ошол эсептен бул тыюу салынгандар жасабай эле коюңуз. Адамдарга орой мамиле жасасаңыз, билесиз, уже буга чейин айттык, алар сиздин апыңызга келбей коет, башка апылардан ала баштайт. Натыйжасында сиздин оборотуңуз түшүп кетет, акча жоготуулар, демек арендага жана башкага балким өзүңүздүн чөнтөгүңүздөн төлөшүңүз керек болуп калат, же болбосо оператор жардамчыларынын да айрыгын өзүңүздүн жаныңыздан төлөшүңүз керек болуп калат. Ошол эсептен баарына бирдей мамиле кылыңыз. Бирөөнүн адамы болсо дагы, жакшы мамиле кылып кое берсеңиз, ал сиздин апыңызга кайра кайра келет. Демек мына сиз ушул стратегия дайым эсиңизде болсун. Демек сизге директордун группасы же көп эле группалар даяр болуп келчи болсо, алар товарларын алып кетип аткан болсо, сиз аларга болгону кээ бир акцияларды түшүндүрүп койчу болсоңуз, болгону кээ бир суроолорго жооп берип койчу болсоңуз, бирок сиз эртеден кечке аларга сабак өтпөй атасыз жана аларга адам каттаганды үйрөтүп жардам бербей атасыз, алар өздөрү группасы менен өздөрү иштеп атат, а бирок сизге даяр түрүндө акча түшүп атат. Ошол себептен аларды тейлеп кое бергениңиз жакшы экен. Эми башка мисал келтирели, сиз кечке эле апыга берип албастан, апы бул сонун бизнес экен, адамдар деп даяр өзү келет экен деп ага гана таянып албаңыз. Албетте бир апыга таянсаңыз бул көп акча болот деп айта албайм. Албетте апынын жардамы менен 90 000 80 000 акча тапкандар бар, билебиз аны. Анын албетте жарымы чыгашы болуп кетсе дагы бир 40 50 000 тапкандар бар, а бирок ошол менен потолок болуп калышы мүмкүн жана апынын обороту дайым бираз бираз түшүшү мүмкүн. Ал эми сиз эгерде группа түзчү болсоңуз, бул дайым чоңоюп, эгерде күчтүү группа, күчтүү лидерлер, күчтүү команда куруп койчу болсоңуз, бул дайым өсчү доход, бул потологу жок, чеги жок доход. Анткени дегенде бул бир эле шаардан түшчү доход эмес да, бул бир нече ондогон, жыйырмалаган шаардан түшчү чоң киреше. Ошол себептен сиз апы менен эле боло албастан, группаңызга дагы көңүл буруңуз, группаңыздан да жакшы акча түшөт. Ошону мен сизге көрсөтүп кетсем, мисалы үчүн сиз офистин ээсисиз, офистин ээси катары өзүңүздүн жана башкалардын группага боюнча жасаган оборотуңуздан акча түшүп атат дейли, жана ошол эле учурда сиздин өзүңүздүн уюмуздан сизге түшкөн акча, экөөнү кошкондо аябай сонун акча чыгат. Мисалы үчүн сиз лидер директорсуз, сиздин группаңызда лидерлер бар дейли, пока директорлор же директорлор бар, аны биз эсептеп айтабыз дейли, э? Эми сиз директорсуз, сизде көптөгөн лидерлер жана консультанттар бар дейли. Директорлорду башка сиздин директорлоруңузду бул жерде биз эсептеп айтабыз дейли. Директордун группасы мына 300 350 000 400 000 сом оборот жасап атат. Сизге 15 000 сом чыгат. Ал эми сиздин группаңызда сизге канча акча чыгат? Сиз 3 000 балл жасадыңыз, 64 сомго көбөйттүк. Орточо мына айталы эң чоң лидерлер сизде 15% гана жүрөт дейли азырынча, мына сизге 8% түшөт.
көбөйтүп кетсек 15 000, мына экөөсүн бирдей кошуп кетсек 30 000 акча түшөт атай көрдүк. А бирок сиз группаңыз иштеген үчүн сиз аренда төлөп атасыз. Көрдүңүз э? Ошол жагы бар бирок. Ал эми апада сиз аренда төлөп атасыз. Кийинкиси же болбосо сиз 12 000 түшөт атат, сизге сиз 4% жүрөсүз дейли. Өкүлчүлүк представительствода эмес, сиз сок деген категорияда жүрөсүз дейли. Центр обслуживания константов экинчи категория. Сиз директорсуз, мына сизге 3000 балл жасаганыңыз үчүн 64 сомго көбөйтүк, эми 10%. Кээ бир группалар майда группалар болот, туурабы? Кимдир бир 12%, кимдир бир 9%, кимдир бир 3%, кимдир бир 6%. Ушундай майдараак группаларыңыз болсо сизге 19 000 акча түшөт атат 3000 балыңыздан. Бирок иштин көбүн сиз өзүңүз жасап атасыз э көбүрөөк. Эми апыңыз мисалы үчүн 1 000 000 оборотко чыкты, 5%га көбөйтүп 50 000. Эми кийинки мисал, мына сизде айталы 5 директориңиз бар дейли, мына 3500 балдан жасаганда орточо мына 5%дан түшө туруп 56 000 сом акча түшүп атат. Бул эми болгону мисал, сизде 5 директор эмес, 2 директор менен 3 директор менен деле сиз жакшы акчаларга чыксаңыз болот. Мисалы үчүн бизде алтын директорлор орточо 100 000 акча табышат. Мисалы үчүн жакында эле мына бизде жаңы лидерлерибиздин бири иштегенде 1.5 жыл болду. Азыр мына күмүш директордун ашты, кече мына 91 000 айлык чыкты деп кече көрсөттү. Ошол себептен бул болгону мисал да, бул болгону мисал. Сиз күмүш директор же алтын директор болгондо 100 000 акча таап атасыз, мындан тышкары сизге апыңыздан мына 50 000 акча түшөт атат дейли. 50 000дин албетте бир 20-25 000 чыгаша болушу мүмкүн, калганы мына 20-30 000 акча пайда түшөт атат дейли. Эми мына сизге ошондо 130 000 пайда түшкөнгө сонун мүмкүнчүлүк бар болуп атат да. Албетте сиздин апыңыз 1 000 000 бойдон туруп калбайт деп ойлойм. Обороту жакшылап иштесеңиз бул 1.5 000000га да барышы мүмкүн. Эми бул мына көрдүңүз, сиз бизнесиңиздин эки жактан акча түшүп турчу булак кылып койдуңуз да, эгерде апыны жакшылап өнүктүрүп бутуна коюп койчу болсоңуз. Бирок дайым эсиңизде болсун, апыны сиз жалгыз өнүктүрүшүңүз мүмкүн. Эгерде апыны өзүңүз ачып 2 апы, 1 апы ачсаңыз, 3 апы, ал эми директорлорду өстүрүп бизнес көрөтүп жакшылап өз алдынча иштей турган деңгээлге өстүрүп койчу болсоңуз, директорлор өздөрү обороттордун өстүрүп өздөрү иштей баштайт. Сиз менен бирге сиз аларга жардам берип, жол көрсөтүп, колдоо көрсөтүп, жардам керек учурда жардамга келип турасыз. Бирок көпчүлүк учурда 80-90% учурда директорлор өздөрү иштеп сизге оборот жасап берип турат. Андыктан мунун чеги жок. Ошол себептен бир апыга жабышып бага берилип албаш керек. Апы бул кошумча акча табуунун дагы бир булагы деп койсок болот. Ал эми негизги сиз иштегенде албетте апыны өзүңүздүн группаңызды кармап калып, аны өнүктүрүп, аны өстүрүү максатында ачкан курал болуп атат. Ошол жөнүндө унутпайлы. Эми дагы бир мисал келтирели. Мына сиз лидер, директорсуз дейли, мына өсүп аткан жаңы апыны ачтыңыз, кантип өсөсүз? Орточо заказ, сиз каттаган адамдардын орточо заказы 1.5 000 сом, 2 000 сом деп түшсүн дейли. Мына сиз орточо каттап атасыз, эми адамдардын 30 кардар менен иштешип атасыз. Бул арасында сиздин адамдарыңыз бар, арасында башкалардын адамдары бар. Орточо 60 000 сом оборот жасалтат сиздин апыңыз аркылуу. Бул учурда сиз пункт выдачи продукциянын жетекчиси болдуңуз, мына 3% алдасыз. 1800 сом арзыбаган акча түшөт. Бул эми башталышы. Анан акырдык менен өсүп отуруп мына 50 кардар менен иштеше баштадыңыз, 100 000 сом оборот боло баштады. 3% бул 3 000 сомду түздү. Кийинки тепкичиңиз мына айталы 160 000 сом оборот боло баштады, 80 кардар менен иштешип отуруп мына 3% алтасыз, 4 800 сом. Эми 200 000 сом оборотко чыктыңыз, сиз дагы деле 3%да сиз деп эсептеп коер эле 6 000 сом пайда көрдүңүз. Эми 300 000 сом мына болдуңуз дагы, сиз цок статусун алдыңыз, центр обслуживания консультантов 4% алтасыз, мына 12 000 сом пайда түшө баштады 150 кардарды тээлеп отуруп. Кийинки тепкич мына 500 000 сом оборотко баштадыңыз, 250 кардарыңыз бар, 4% сизге сок болгонуңуз үчүн түшөт атат, мына 20 000 сом пайда түштү. 800 000 сом оборотко чыктыңыз, 400 кардарды тээлеп атасыз, мына 5% уже сиз представительство намына ээ болдуңуз, чоңураак помещение, чоңураак бөлмөнү алдыңыз дагы, чоңураак статуска чыктыңыз, мына 40 000 сом сизге пайда түшөт атат. 1 000 000 сом оборот кылдыңыз бир айда, 500 кардарды тээлеп атасыз, 5% мына 50 000 сом пайда түштү. 1.5 000 000 сом оборот кылдыңыз, 750 кардарды тээлеп атасыз, мына 5% түшкөндө сизге 75 000 сом. Ушинтип 2 000 000го чейин эсептеп көрүңүз, канча акча түшөт. Негизинен мындай караганда сиз дагы бир акча түшчү булак жасап койдуңуз. Эсиңизде болсо биз бай адамдардын сырларында жана деги эле бул притчаны көп эле айтабыз, бул притча о водопроводе, ютубта көрсөңүз болот, Пабло и Бруно деген. Бул притчада адамдардын эки түрдүү акча табуу жолун көрсөтөт. Негизгиси биринчиси мунун досу суу ташып акча табыш үчүн суу ташып айылга суу ташып акча табат. Экинчиси болсо суу ташыганча кошумча водопровод кура берди. Водопроводду куруп бүткөндөн кийин ал суу ташпаса дагы водопровод өзү ташып берип акча түшүп турат. Анын иши водопроводду көзөмөлдөп, оңдоп, түздөп туруу болуп калат. Азыраак иштесе дагы эртеден кеч кеч дегенде акча түшүп турат. Апыны да сиз өнүктүрүп, аны өз нугуна түшүрүп,
раскрутка кылып көптөгөн адамдар келип ыраазы болуп тейленип кетчү деңгээлге өстүрүп, анан жардамчы оператор коюп койсоңуз, ал эртеден кечке өзү айлык алыш үчүн иштей берет, сиздин апыңыз дагы иштей берет, сизге водопровод сулап келип тургандай акча түшүп турат. Сиздин ишиңиз ошол апыны көзөмөлдөп, оңдой турган жерин оңдоп, тактап, түздөп туруу иши сиздин ишиңиз болуп калат дагы. Эртеден кечке иштебесеңиз дагы, эртеден кечке иштегендей акча түшүп турат. Ошол себептен буга көңүл буруп, жакшылап көңүл буруп, бизнес катары көңүл буруп койсоңуз болот, бул дагы өзүнчө бизнес. Апачунун дагы пайдаларынын бири, мына эсиңизде болсун, жалкоолор гана кичине акча таба атышат, өзү апы ачыккандар. Ошондой эле жалкоолор гана деги эле биздин бизнес акча аз табышат. Чындап берилип иштеп, бизнес катары көрүп, ишкер катары карап, баардык акча, баардык киреше менин колумда, мен өзүм жасайм деп мамиле кылган адамдар чоң акчаларды таба атышат. Ошолордун бири мына Жабраил Алдырханов, бриллиант директору. Апы Дагестанда көптөгөн апылар бар, 8ге жакын апысы бар. Айына бул 15 миллион рубль оборот жасап атат. Айына апынын өзүнөн эле 1 миллион рубль пайда түшөт. Бриллиант директорунун айлыгынан тышкары мына апыдан дагы жакшы акча түшүп атат. Бул ушунчалык жакшы тейлеп койгон, жада калса айылдардан дагы ушунун офисинен алып кетип атышат. Ошол себептен обороту көп болуп атат. Анткени дегенде тейлөө деңгээлин өтө жогорку деңгээлге чыгарып койгон. Насель Жолдошова, Алтын директору, Бишекте бир убакта апысы эң көп оборот жасап атат деген наам алып, сыйлык алып, чындап жакшы деңгээлде обороттор жасайт. Насель Жолдошова көптөгөн адамдарга жакшы мамиле кылчу, мен көптөгөн адамдарды Асележеге жөнөтчүмүн, менин лидерлерим да жөнөтчүмүн, мен өзүм да жолдошуларды ошол жерде өткөрүп, сабактарымды ошол жерде өткөрчүмүн. Анткени дегенде Асележен мамилеси аябай жаккан, баардык адамдарга бирдей мамиле кылып, баарына жакшы мамиле кылчу, ошонун жардамы менен көп оборот жасап атат. Жана Асележе бирөөнүн адамын тартып алып өзүмө каттап алайын деген ойдон такыр алыз. Мына биз Мирлан жана Дарья Батырхановтор, бриллиант директорубуз, апынын бир айлык обороту бизде орточо 1,5 миллион сомду түзөт. Эң көбү мына 1,800,000 сом оборот болду өткөн айда. Мына ушундай обороттор жасаганча эки жактан бизге пайда түшүп турат. Минура Медеталиева Кыргызстандын аты менен көп Россиянын маркелеринде чыгып сүйлөп атты. Алтын директору. Бишкекте 3 апысы бар, командасы менен 20 апы, айына 1 миллион рубльден ашык оборот жасайт, эң көп болгондо 2 миллион сом оборот жасап атат. Мира Каримова Ош шаарында мына алтын директору, 1 миллион сомдон ашык оборот айына жасап атат, эң көп жасаганда 1,800,000 сом оборотту жасап атат. Мына бул адам дагы көптөгөн кимдин адамы болбосун, баарына жакшы мамиле кылып, мына оборотту чоң обороттор жасап атат. Старший директор Асия Жангундиева Бишкекте орточо 1 миллион сомдон оборот жасап атам дейт. Эң көп болгондо 1,700,000 сомдой болду дейт. Мына азыркы учурда менин максатым ошол апынын оборотун 2 эсе 3 эсеге чоңойтуу деп тынбай конкурс лотерияларды уюштуруп турат. Бишкектен жазчу болсоңуз, ушул адамдын апысына да жазсаңыз болот. Эми Россия демекчи, Россияда бизде канчалаган жердештерибиз иштеп жүрүшөт, силер үчүн дагы жакшы мына көрсөткүч болсун. Москвада мына Рубин директору Елена Краснова 3 апысы бар экен. Орточо ар бир апынын обороту айына 1,5-2 миллион рублду түзөт Москва шаарында дейт. Бир убактарда 3-4 миллионду да жасап жүргөн мына лидерлердин бири. Мына көрүп атасыз, эми элестетериңиз ар бир апыдан орточо 1,5-2 миллион рубль жасап аткан болсо, мына кандай сонун бизнестин ээси болуп калды. Андан тышкары өзүнүн фабрик бизнестен да акча түшүп турат. Светлана Устратова Челябинск шаарында бриллиант директору, 5 апысы бар, команда менен 31 апысы бар экен командасы менен. Ар бир апысы 1,2-1,4 миллион рублдун тегерегинде обороттор жасап турат айына дейт. 2 апым болсо 2 миллион тегерегинде оборот жасайт дейт. Эмне эсептериңиз, жалпысы кошуп келгенде канча акча түшүп турат бул адамга? Бирок муну үчүн бул көптөгөн иштер жасап, жардамчыларды алып өзү жалгыз иштебесен, команданын жардамы менен иштеп атты жана команда менен бирге өсүп атты. Ошол себептен мына бай адамдардын сырлары деген биз айткан видеодо айткан нерсенин бүт баары чындык экен. Мына көрүп атасыз, биздин бизнесте чындап эле ошондой көптөгөн 2 жактан 3 жактан акча түшүп турчу, бул акты жасап койсо болот экен. Владимир Кацауров бриллиант директору, Красноярск шаарында орточо 1 миллион сомдон көбүрөөк оборот жасайбыз дейт. Мына көрдүңүз э, эркек болобу, аял болобу, жаш кыз же жаш келин болобу же чоң аял болобу, айырмасы жок, баары тең апылардын жетекчилери болуп, жакшы ишти жакшы так уюштуруп коюп, мына апылардын жетекчиси болуп, апылар өзүнөн өзү иштеп атышат жана бул адамдарга пайдасын алып келип атышат. Сиздер дагы ошондой деңгээлдеги бизнес леди, бизнесмен болуп алсаңыз болот. Анын үчүн албетте көптөгөн мээнет жана биздин видеолорду көрүп, биздин видеолорду үйрөткөн нерселерди практикада чындап жасай берсеңиз, сиз дагы бизнес леди, бизнесмен, жакшы пайда көрчү бизнесмен боло аласыз. Анда эмесе биз сизге апыңыздын 1 миллион 2 миллион сом оборотко чыгуусун каалап кетебиз жана келечекте бизнесиңиз сизге апыларыңыз көптөгөн пайдаларды алып келип, ушул адамдардын катарына кошулуп, мен ар бир апым 1,000,000-2,000,000 оборот берет деп айта алчу деңгээлге жетишиңизди каалап кетебиз жана апыны ачтыңызбы, ошондон тезирээк, мүмкүн болсо тезирээк өзүн өзү актоо деңгээлине чыгышыңызды каалап кетебиз жана
көптөгөн элдерди ыраазы кылып, көптөгөн адамдарды тейлеп отуруп, өз максатыңызга жетип алышыңызды каалап кетебиз.